Мен балама 12 жыл беріп салды да. Мен айтқым келеді. Мен şu барлық ата-енелерден айтам да. Ене болуш ушунчалык кыйын экен да. Камерада отырсы 9 ай, 6 ай отырды. Мама түшүндүм дейт. Кечирип койчу мама. Жаман ишке кирип аптырмын деп. Биздин болгондо анайларыбыздын баарын балама жиберип, кайра экинчи жолкусун жибериптип, анан экинчи жолу барганда анан ушинтип канмалып калып. Урматтуу замандаштар, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин банги затын мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы сиздерди банги кылмыштуулуктан алыс болууга чакырат. Кыргызстандын аймагында оор кылмыштар үчүн 14 жаштан баштап жоопкерчилик каралган. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 282 беренесине ылайык банги зат каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо, сатып алуу, сактоо, ташуу, жөнөтүү, ошого тете мыйзамсыз өндүрүү же сатып өткөрүүгө мүлкүн конфискациялоо менен 5 жылдан 15 жылга чейинки мөөнөттөгү эркиндигин ажыратуу жазасы каралган. Кылмыштуулукту жана ошондой эле банги затына тиешелүү кылмыштарды алдын алууда 2021 жылдын 5 майындагы номер 60 укук бузуулардын алдын алуунун негиздери жөнүндөгү Кыргыз Республикасы мыйзамына ылайык ар бир мамлекеттик кызматкер биргеликте иш алып баруусу керек. Ошондо гана биз чоң ийгиликтерге жетишебиз. Дагы бир эскертип кетчү нерсе, кандай гана банги заттын түрү болбосун, ал көз карандылыкка алып барат. Бир жолу колдонуу менен көнүп кетүү коркунучу бар. Аны кийин токтотуш кыйын болуп калат. Ошондуктан ар бир жаран өз ден соолугуна туура кам көрсө, Кыргызстандын келечеги айкын жана жарык болот. Банги зат бул өмүрдүн аягы. Тандоо өзүңүздүн колуңузда. Сонун жашоо же түрмөдө чирип, эрте өлүм. Андыктан урматтуу жаштар, банги заттан, синтетикалык, химиялык нерселерден алыс болуңуздар, ден соолукка бекем болуңуздар. Өсүп бараткан сонун Кыргызстаныбыз силердин колуңуздарда. Андыктан ден соолукка карап, келечек үчүн аракет кылыңыздар. Банги зат, синтетикалык нерселерден алыс бололу. Азыркы учурда коомубузда банги затты колдонгон жаштарыбыз аябай көп болуп атат. Алар бир кадамды гана ойлоп атат. Келечекти ойлошпой атат. Урматтуу жаштар, силер келечекте коомубузга мыкты балдарды, мыкты кыздарды алып келишиңер керек. Келечекте мыкты ата, мыкты апа болушуңар керек. Ошол себептен мен айтар элем, ушул жаман нерседен, ушул банги заттан алыс болгула. Анткени Кыргызстан дени сак, билимдүү, мыкты, күчтүү жаштарга муктаж болуп атат. Банги заттан алыс бололу, урматтуу жаштар.